Жыл жана анын балдары. Илгери өткөн заманда Жыл аттуу ашкан акылман жашаптыр. Ал аябай боорукер, көп өнөрдү билген адам экен. Анын Кыш, Жаз, Жай, Күз деген төрт уулу болуптур. Жылдын экинчи уулу Жаз жана анын артынан Жай күндү аябай ысытып, булактар соолуп, кургакчылыктан көптөгөн жан-жаныбарлар өлүп калышат. Муну көргөн Күз, Жамгыр ага удаа эле кыш калың кар жаадырып, катуу суук кылып жиберет. Буга чыдабаган курт кумурскалар Жылга даттанып келишет: «Жаз деген уулуңуз күндү аябай ысытып, кургакчылык кылып жиберген эле. Эртеси улуу уулуңуз Кыш кар жаадырып, суук кылып таштады. Көптөгөн чымын чиркейлер өлүп калды. Балдарыңызды бирдеме деп тыйып койбойсузбу?» – дейт. Андан кийин арызданып кой, эчки да келиптир. «Балдарыңыз күндү бир ысытса, бир муздатып, аябай кыйнап жиберди. Тыйып коюңузчу», – дешет. Жыл төрт уулун чакырып алып, алардын кылган иштери жөнүндө сурай баштайт. «Жаз, балам, эмне үчүн күндү өтө ысытып, жердин баарын кургатып жибердиң? Жан жаныбарлардын баары арызданып келип жатышат». «Ата, күнсүз жашоо жок. Күндүн нуру менен тирүүлүк уланат. Нурдан күч кубат, жылуулук ашсын деп күндү ысытып жибергем», – дейт Жаз. Андан соң экинчи уулу Жайга кайрылат. «Уулум, сен эмне үчүн күндү ого бетер катуу ысыттың? Мынчалык катуу ысык тирүү жандын баарын куйкалап салбайбы?» «Жок, ата, аптаптуу ысык болбосо, мөмө жемиш, даан эгин кайдан бышмак эле? Аларсыз күн көрүү кыйынга турат го». «Күз, балам, эмнеликтен сен абаны бат эле салкындатып, жамгырды көп жаадырып жибердиң?» «Атаке, жаз, жай бою иштеген дыйкан эмгегин жыйнап алды. Бак дарактар түшүмүн мол беришти. Эми эгин талаалар, бактар да жамгырга жуунуп, сергип эс алышы керек. Антпесе кийинки жылга түшүм бере албай калаарын ойлоп жатам». «Кана, балам, Кыш, эми сен айтчы, эмне үчүн карды арбын жаадырдың?» «Анткени Жаз, Жай жерди кургатып жиберди. Мен кар жаадырып, келерки жазга көп суу болсун дедим. Антпегенде өсүмдүктөрдүн баардыгы өлүп калат эле да», – дейт. Жыл балдарынын жоопторун угуп, алардын баарынын сөзү жүйөлүү экенине ынанат да, көпкө ойлонот. Эмне кылуу керек? Бир күнү жан жаныбарларды чогултуп алып, Жыл мынтип айтты: «Баарыңар угуп тургула. Бир күн кыш, бир күн жаз болсо болбойт экен. Ошондуктан мен төрт балама күндөрдү бөлүп берейин. Ар кимиси өз иштерин ошол бөлүнгөн күндөрдө аткарсын. Улуу балам Кышка 91 күн, экинчи уулум Жазга 91 күн, үчүнчү уулум Жайга 92 күн, эң кенже уулум Күзгө 91 күндү бөлүп берейин. Буга кандай дейсиңер?» – дейт угуп отургандарга кайрылып. Буга баардыгы макул болушат. Бирок аюу, суур, каш кулак макул болбой, кол көтөрүп сөз сурашат. «Кана, аюу, айтчы», – дейт Жыл. Аюу өз оюн айтат. Улуу уулуңузга күндү азыраак берсеңиз экен. Анткени карды калың жаадырып жиберсе, биз тоо таштын арасында кантип жашайбыз? Ачкадан өлбөйбүзбү? — дешет Суур менен Кашкулак да аюунун сөзүн улап. Мээр чөп деген бар, ошону тиштеп уктагыла, көктөмгө дейре жыргап жата бересиңер, — дейт Жыл. Ошентип, Жылдын төрт баласы төрт мезгил аталып калыптыр. Аюу, Суур, Кашкулактар болсо кышкысын мээр чөптү тиштеп, эч нерседен капарсыз уктап жата беришет экен.